Эй, курбум, мен ырмын, гүл баскан кырдын, кар баскан тоонун. Эй, курбум, мен ырмын, демек, караңгыны жарык кылчу, келечекте жанып турчу нурмун. Мындай саптарды жазган элиттик калемгер Айтмырза Абылкасымов. Булутту кимдир бирөө саап жатат, булбул көз жаңгыр секин жаап жатат. Жагымдуу жаңгыр үнүн угуу үчүн жалбырак алаканын чаап жатат. Айлана бир ажайып гүлдөп турат, адамды тирүүлүккө үндөп турат. Жаан токтоп, бир аздан соң булут көчүп, жарыктык, жаркын алоо күн да чыгат. Көңүлдү жетелешип сүрүп өргө, көз салам көз жазгы көркөм сүрөттөргө. Жамгырдын, күндүн, гүлдүн таасиринен жамырап сүйүү толот жүрөктөргө. Элесин, көркүн көрүп даана жаздын, эргидим, эс учумдан тана жаздым. Бул жазда ким да махабат даамын татса, бул ырды бакыт каалап ага жаздым. Алгач сен ашыгыңа өптүрдүңбү, а өптүңбү? Анда сен, мен ушул ырды сага жаздым. Калемгер Ак Сары районунун Кош Төбө айыл өкмөтүнүн Улук айылынын кулуну, атактуу залкар кумузчу Алымкул Үсөнбаевдин ырларына таасир алып, төртүнчү класста алгачкы ыр жазган. Ошондон бери ак баракты толтуруп, ар кандай көрүнүштөгү ырларды жазып келет. Чыгармачыл дарагым жемиш бербей, чыдамың чак чыркырайм, жегиш келбей. Кыйын абал, үн күйөм өткөн кылым 45-жылдагы немистердей. Басар жолум дөң чуңкур, тегизделбей, толкунуна кайгындын деңиз теңдей. Сүйүндүрө эргүү жок кыз эрене, сүт чыкпаган мамагын эмискендей. Ойлоп дагы койбостон түңүлүүнү, ойго бетер жандырып үмүтүмдү, от чачуучу кайрыкты күтүүдөмүн, оролот деп күнбү түнбү. Саналаштар мөмөсүн терип жесин, сасык жандар күйгөндөн жер тиштесин. Ойдогудай чыгарма жаратпайт деп, окурман журт жүз үйүрүп жеришпесин. Жаратканым, эгерде пендем десең, жибере көр илхамдын периштесин. Айтмырза Абылкасымов Кыргыз улуттук университетин бүтүрүп, студенттик кезде адабий клубтарга катышкан. Жогорку окуу жайын аяктагандан кийин туулуп өскөн жерине барып, 50 жылдан бери мектепте мугалим болуп, жаштарга билим берип келет. «Жолдо» деген китептин автору. Кудай буйруп, ушул азыр көлдөмүн. Күнгө күйүү, көлгө чумкуу көнгөнүм, балбырабай чымыр тартып бүт денем, барынан да тотуккандай өңдөрүм. Адаттарым ада болду ышымма, аруулук бар ичимде да тышымда. Ар кандай бир суркоолуктан кутулуп, адамдардай жүрөм эми кышында. Оорулуурга даба болгон нече миң, о Ысык Көл сооканасы мекендин. Көрө албастар азгырса да, аялды көлдөн арып ырас кылган экенмин. Айбек Асанбек уулу, Эмил Сатаров, Айсырга Кадырова, «Кутман таң» көрсөтүүсү.